Koyuluk bu, urmatlı депутаттар. Göröylük hem şunça metkende. 4. mikrofon, rahmat. Процедуралык. Маалымат катары Центрден болобу, Хумтөр жетекчилигинен ким катышып атат? Ошону маалымат катары депутаттарга айтсаңыздар биринчи. Экинчи, ошол Центрнын директорлор кеңеши биз тараптан 3 фамилия айтылды. $188,000 2011 жылы зарплата алып иштешкен экен. Ошол инсандарда боякта катышы керек. Ушул маселелерди ушул комиссияга жеткирбей, алар эртеден өкмөткө маалымат берчү инсандар $188,000 алып, анан кийин моченде келбей отурганын мен аларды көрбөй турам. Ошон үчүн аларды буякка чакырсаңыздар. Рахмат. 5. mikrofon. Урматтуу төрага, жанагы лабораториялык чечимди, заключенияларды берген Черняевская, Давлетбаков, Рубцова дегендерди дагы чакырып койсоңуз, мүмкүн болсо. Анан берки өзүбүздүн Кыргызстандын жарандары болгон Центрголдун мүчөлөрү жөнүндө айтты менен мурун чыккан депутат. Рахмат. Академия науктагы. 4. mikrofon. Анан 6. Урматтуу төрага, сиз жыйынды баштарынын алдында бир объявление жасадыңыз. Фракция башчыларынын сунушу менен жабык жашыруун өткөрүү сунушталды деп. Ушуну ачыкка чыгарып койсок, бул эл көрүп турат, угуп турат, кайсы фракциянын башчылары сизге ошондой сунуш берди? Шуну айтып койсоңуз элдин алдында. Рахмат. 6. mikrofon. Асылбек Шарипович, биякадагы жанагы келишимдерди башында кимдер түскөн? Ошолорду дагы аттары аталган жок да? Садыр Нуркожоевич айтып кеткен жок. Кимдер менен кандайча биз тараптан ким кол койгон? Ошолордун фамилияларын биз билбейбиз бүгүнкү чейин. Ошон үчүн бияка чыкырса, азыр атаса ошолор кайсы келишимдерге кимдер кол койгон? Эмне боюнча, Садыр Нуркожоевич. Инвестиционный келишимдер бар да. Siz угуп коюңуз сизге. Бул жерде ичинде бар, материал ичинде бар. Сиябека, камекалар менен кимдер түскөн, андан кийинкилер дагы кимдер бизде. Бул жерде бар да чиновниктерибиз. Ичинде бардыгы бар дейт. Акырында берем азыр. Жалаң акай эмес. Mikrofon. Азыр сизге жооп берет, азыр. 2. mikrofon. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар. Бүгүн мен айтып коеюн, ошол жеке жарандык позициям катары дагы тагдырды чечүүчү бир маселе каралып атат. Ушул жерде мына элдин пикири боюнча дагы ушул жогорку кеңешке бир топ маселелер боюнча өзүбүздүн аброюбузду түшүрүп койгон учурлар болду. Өкмөттүн отчетун угуп бир түшүрдүк, ген прокурордун отчетун угуп бир түшүрдүк. Биз анан дагы мен өткөндө Ош окуясы боюнча чечимди кабыл алабыз деп аброюбузду дагы бир жолу түшүрдүк. Бүгүн тагдыр чечүүчү күн. Ошон үчүн ар бирибиз бул жерде өзүбүздүн граждандык позициябызды көрсөтөлү, активдүү катышып бериңиздер. Мына 953 тонна алтындын запасы бар деп айтып атат, бирок булардын документи боюнча бүгүнкү күнү 208 тонна деп атасыз. Туурабы? 745 тонна алтындын запасы кайда кетип атат? Ошон үчүн мен айтар элем, буга чейин айтылып келген да, бул очередной вымогательство. Кыргызча айтканда кезектеги көтөнзордук менен акча өндүрүп алуу. Ошондойго жол бербешибиз керек, урматтуу депутаттар. Биз коллегабызды, жогорку кеңештин аброюн сактайбыз десек, баарыбыз абдан катуу киришибиз керек. Мисалы, 1 тонна алтын $56 миллион турат экен. Бул жөн эле сатып алып коюш оңой эле да. Булар 1 тоннанын акчасын чачып коет, келген комиссияны жөн эле сатып алып коет экен дагы, жабылып калат экен. Иш баягы. Ошон үчүн мен бул жерде урматтуу Сары Жапаров коллегиме айткым келет. Сиз стенограмма үчүн да айтып койсоңуз, мен сатылбайм, эртең бир жумадан кийин, бир айдан кийин алар 1 тоннанын акчасын мага алып келип берсе, мен жаап коем дебей туруп, акырына чейин чыгарамын деп сиз позицияңызды беришиңиз керек, элдин астында стенограмма үчүн. Биз дагы катуу туруп беришибиз керек, урматтуу коллегалар. Ошон үчүн мен баарыңыздарды чакырат элем. Рахмат. Рахмат. Видео материалды көрбөйлүк, Садыр Нуркожоевичке сөз берип, сиздер айткан суроолорго баарына жооп берет. 6. mikrofon. Азыр Садыр Нуркожоевич, баягы чакырылгандар боюнча жооп берип коюңуз азыр. Туруңуз. Айтматова Тамекен. Садыр Нуркожоевич, я вам напоминаю, что у нас была договоренность, что после вашего выступления идет мое выступление. Вы, наверное, забыли. Не могли бы вы спикеру дать знать? Спасибо.
Hazır 5. mikrofon alan siz. Атажұрт Абди, урматтуу төрага азыр суроо жоопко өтө баштадык да, жана баяндамачы айтты эле, видео тасманы көрөйлүк, балким бир топ суроолорго ал жерден жооп да алышыбыз мүмкүн. Андан кийин анан суроо жоопко өтсөк, бул бир. Экинчиден, бул маселе боюнча баштагы коллегабыз депутат вице-спикер болуп жүрдү, Кубанычбек Сатиндиевич дагы көп иштер жасаган эле, билебиз да, массалык маалымат каражаттарынан. Ошо кишини да катыштырып койсок жакшы болот эле деген ойду айткым келип атат. Анан экологияны жетектеген департаменттин жетекчиси барып атабыз. Себеби негизги бак маселе келип экологияга такалып аткандай болуп атат. Ал кишинин да катышуусу абзел деп ойлойм да. Барды ушул жерде отурат дейт, Курмантай Абдиевич. Ортого чыкпаңыздарчы. 4. микрофон. Асылбек Шарипович, ушул бүгүнкү талкууланып аткан маселени телевидениядан толук бойдон көргөзүлсүн деп чечим кабыл алып койсоңуз, анткени кызыгып элдин баары карап турат да. Мен ошону суранат элем, телевидениядан толук боюнча көргөзүлсүн деп. 1. микрофон. Туратбек Мадылбекович айткандай, отчетту карасаңыз, баягы кыскартылган вариантында бардык фамилиялар турат. Бирок мен 100% ошол жерде күнөөлүү адамдар бар деп гарантия бере албайм, себеби бизге бербей койгон материал дагы бар. Баягы жашыруун сыр деп бербей койгон материалдар бар, аны тергөө иши аныкташ керек да. Ал сөзсүз түрдө жүрө турган иш. Себеби ошон үчүн биз сиздерден сурап атабыз. Комиссиянын мөөнөтүн улантып бергиле, ушул ишти аягына чейин чыгарып, точканы коюп мамлекет үчүн иштетели деп. Ал эми Камиля Талиева айткан маселе боюнча мен эми айтпай эле коеюн, мен сатыла турган адам эмесмин. Сиз экөөбүздүн түшүбүзгө дагы кирбейт. Болду сунуштар. Но бирок мындан ары дагы мен сиздердин алдыңыздарда жогорку кеңештин ыйык трибунада туруп айта алам. Мен андай адам эмес. Садыр Нуркожоевич, туруңуз дагы. Совет директоровдон сиз айткан списокти полностью чакырдык. Совет директоров, анан ЦНТРден ким бар, Рубцова, Чернявскайлар жөнүндө, Орозбек Дүйшеев жөнүндө бардын айтып кетиңиз. 1. микрофон бергиле. Урматтуу төрага, негизи Кумтөр Gold Company, Кумтөр Operating Company'нин бүт кызматкерлери чакырылган. Аларды мынакей башчысы Фишер Сазановтар эч бир барбайсыңар деп запрет койгон. Өзлөрү келип алган бияка, өзлөрү эчтеке чечпейт. Буларды камаш керек эртеңден баштап. Ошондуктан чакырыш керек тигилерди, келиш керек. Урматтуу депутаттар, видеофильмди көрөлүк. Баштаңыздар. Кыргыз элинин Кудайдан алган сыйлыгы, пенде катары мактанчу сыймыгы болгон Кумтөр мындан 20-30 жыл мурда Кыргызстандын миңдеген миллиондогон малын батырган атактуу жайлоо болчу. Ал эми 100 жыл мурда ысык көлдүктөрдөн мал өргүткөн бейиштей кооз жери болгон. Миңдеген жылдар ак мөңгүлүү муз баскан Кумтөрдүн этегинде кыргыздар мал жайып, бактылуу өмүр кечирсе, анын төрү бүгүн кызыл китепте катталган Илбирс, Аркар, Теке жана башка айванаттар менен куштардын мекени болгон. Бүгүн ошол Кумтөрдө абал кандай? Кыргызстан эгемендигин алгандан кийин Кумтөрдө алтын чыгып атат деген сөз уудуу болуп, бирде элди сүйүнтсө, кээде чочутуп, дагы бирде элди таң калтырып келет. 20 жылдан бери Кумтөрдүн алтыны деген түшүнүктөн кыргыз эли жакшылык көрдүбү? Мамлекет алтындын запасы боюнча дүйнө жүзүндө 7-чи орунда турган бул кенден эмне пайда тапты? Анын ээси болгон кыргыз элине бул кен кандай кызмат кылды? Ушундай суроолорду аркалап 2012 жылы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынан атайын комиссия түзүлгөн. Ал курамга Арнабыз фракциясынан Бакыт Жетигенов, Айнура Алтыбаева, Республикадан Максат Сабиров, Урмат Аманбаева, СДПКдан Эркин Сакибаев, Акылбек Султанов, Атамекенден Ташболот Балтабаев, Ширин Айтматова, Атажурттан Марат Султановтар киргизилип, комиссияга Садыр Жапаров төрөгалык кылды. Аны менен катар коопсуздук кызматынын запастагы полковниги, коомдук ишмер Бекбосун Абсатаров башында турган 30дан ашуун ар кандай адис эксперттердин, окумуштуулардын курамынан турган жумушчу тобунун Кумтөрдү изилдеген иш аракети менен жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн жыйынтыгы. Кумтөргө кетчү жол Ысык көлдүн атактуу Барскоон капчыгайы менен башталат. Туш тарабы жашыл арча карагайлар менен курчалган. Барскоон капчыгайына бир убакта космосту багындырган Юрий Гагарин келип эс алган. Бүгүн анын эстелиги карт тарыхтын барагына айланды.
дүйнөнү дүңгүрөткөн СССР мамлекети космостон кайткан Гагарин үчүн ысык көлдүн Барскондун абасынан, табиятынан өткөн дары эс алуу жайы жок деп баалаган. Бүгүн эми ошол аймак кандай абалда? Алгач атактуу кумтөрдү космостон байкап көрөлчү. Үстүнөн караганда асман мелжиген зоолор менен ак кар баскан мөңгүлөр ушундайча көрүнөт. Мобул тоонун айланасындагы мөңгүлөр картада Давыдов мөңгүсү деп аталат. Ушул эле Давыдов мөңгүлөрүнүн алды бомба түшкөндөй эбегейсиз чоң өлчөмдөгү аңдарга айланган. Бул алтын казгандардын 20 жылдан берки ишинин натыйжасы. Ал эми мобул мөңгү баскан аймак 5ке бөлүнөт. Кумтөрдүн өзүндө жайгашкан көл жана анын үстүңкү мөңгү чокулары Петров деп аталса, андан кийинки бөлүк Лысый, анан Давыдов, ал эми мобул аймак Сары Төр жана Борду деп аталат. Мобул мөңгүлөрдүн төмөнкү бөлүктөрү эле деңиз деңгээлинен 4400 метр бийиктикте жайгашкан. Кумтөрдүн тоолорунун алдында алтындын жүздөгөн тонна запастары жатса, зоолордун кучагында миңдеген жылдарды камтыган мөңгүлөр уюп жатат. Мөңгүлөр адамзат үчүн алтындан кем эмес байлык экенин кимдер гана түшүнбөйт. Алгач алтын жөнүндө айта кетели. Тянь-Шань тоолорунун жана Акшыйрак тоосунун түндүк батыш бетинде жайгашкан. Кумтөр ысык көлдүн 60 км түштүгүндө жана Кытай менен чек аранын 60 км түндүк батышында орун алган. Административдик аймактык жактан Жетөгүз районуна таандык. Ген жайгашкан Кумтөр аймагы катаал климаттык шарттары менен мүнөздөлөт. Буга чейинки окумуштуулардын айтымы боюнча Петров, Давыдов, Лысый, Сарытер, Борду мөңгүлөрү миңдеген жылдардан бери топтолуп, ал түбөлүктүү муз мөңгүлөр катары сыпатталып келген. Тилекке каршы бүгүн алар түбөлүктүү принциптеринен четтеп, эрип, кыймылга келе баштаганы байкалат. Бул жөнүндө кийинчерээк сөз учугун улайлы. Кумтөр алтын кенинде бүгүн 2012 жылы канадалык алтын казуучулар менен бирдикте кыргызстандык 2617 адам иштеп жатат. Демек 94,2ден ашуун кыргызстандыктар. Тагыраак айтканда, таш жер казып ташыгандан баштап алтын чайкап аны уютканга чейин жалаң кыргызстандыктар иштеп жаткандыгы да чындык. Ал эми 163 кызматкери же жалпы жумушчунун 5,8% чет элдик жарандар. Кумтөр 1978 жылы ачылып, 1983 жылга чейин ар кандай бургулоо, жер алтындагы кеңдерди изилдөө иштери жүргүзүлгөн. Ал эми 1989 жылы СССР министрлер кеңешине караштуу кымбат баалуу металлдар жана алмаздар башкы башкармалыгынын институту тарабынан генди өздөштүрүү боюнча техникалык, экономикалык негиздеме иштелип чыккан. Мына ошондогу аныктамалар боюнча Кумтөр кенинде алтындын запасы 953 тоннаны түзүп, ал дүйнөдө алтындын кени боюнча 7-чи орунду ээлеген. 1991 жылдын 2 декабрында Кыргызстан Сиабека аттуу мамлекеттик жеке компания уюму уюштурулуп, Аскар Акаевдин номер 340 жарлыгы менен Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Сиабека International Ltd фирмасы түзүлгөн. Кыргыз Республикасынын президентинин номер 340 жарлыгынын 2 бөлүгү менен өлкөдө экономикалык реконструкциялоо жана өлүктүрүү боюнча комитет түзүлүп, ага жетекчи болуп, контракттык негизде канадалык Борис Иосифович Брештейн дайындалат. Жана ага Ак үйдүн 7-чи кабатынан атайын кеңсе берилет. Андан бери 21 жыл артта калды. Ошентип 1992 жылдан баштап Кыргыз өкмөтү менен канадалык Камека компаниясы эки тараптуу келишимге кол коюшуп, алтын өндүрүүчү Кумтөр Gold Company ишканасы пайда болгон. Бул ишканадан Кыргызстанга 66,67%, канадалыктарга 33,33% үлүш берилет. Изилдөөлөргө караганда, канадалыктар Кумтөрдөгү 1070 гектар аянтты ээлеген борбордук Сары Төр түштүк батыш участоктарын алышып, ал жердеги алтын кендерин чет элдик банктарга күрөөгө коюшуп, алынган кредитке мобул фабриканы курушуп, калган бөлүгүнө ар кандай техникаларды алышкан. Кийинчерээк Кумтөрдү өздөштүрүүгө деп алынган $400 миллион ашуун кредит Кумтөрдүн алтынынын эсебинен кайтарылып берилген.
Кумтөрдөгү техникалык, экономикалык негиздеме боюнча Мобул алтын өндүрүүчү комбинат 276 миллион 600 миң долларга курулмак. Бирок канадалыктар иш жүзүндө комбинатты 452 миллион 200 миң долларга курдук деп отчет жазышкан. Ортодо 170 миллион 600 миң доллар каражат ойноп кеткен. Бирок буга карабастан туруп Аскар Акаев президент катары макул болуп, Кыргызстан тарабынан Дастан Саргулов бул келишимдерге мыйзамдуу деп кол койгон. 1993-жылы Кыргыз өкмөтүнүн токтому менен канадалыктарга кумтөрдүн 10.070 гектар жери ижарага берилген. Кийинчерээк кумтөрлүктөр бул аймактын так чийилген картасы болбогондуктан каалагандай жерлерди ээлеп, аянтын кеңейте беришкен. Райондук же областтык архитектура кызматтарынын макулдугусуз эле ар кандай имараттарды жана курулуштарды кошумча куруп, каалаган жактарына жолдорду куруп салышкан. Ушунун баары канадалыктардын эшиктен келип төрменики деген мамилеси болгондугу байкалат. Ошол мезгилдеги Кыргыз бийлиги менен кызматташкан шапкесинде инвестор деген жазуусу бар канадалыктардын коррупциялык стилдеги иш тажрыйбасы кыргызстандык мекенчил саясатчылардын бүйүрүн кызытып, ачуу пикирлерин жараткан. 2003, 2004 жана 2009 жылдарда кумтөрдүн айлана чөйрөсүндөгү маселелерге ошол мезгилдеги эл өкүлдөрү болгон саясатчылар кандай пикирде болушту? Артта калган тарыхтын ачуу чындыгы катары айрым көз караштарга токтоло кетсек. Манабы рекурсия деген сөз приватташтырууга алып келебиз деген максатта болуп атат. Мен однозначно хочу сказать, алтын кендерин приватташтыруу жарабайт. Ага көп акылдын кереги жок, ага бийликтин кереги жок. Дүйнө жүзүндө андай маселе жок. Тем более биздин закондордо жазылып турат. Никакая международная там консультация не поможет здесь. Жогорку кеңеш только может сказать. Тем более Кумтөрское месторождение — это крупнейшее месторождение в мире. 7-8 кирет. Там не только вот 500-700 тонн, там еще есть запасы. Нам надо самим разумно эксплуатировать и содержать свой народ, помогать своему народу. Это чрезвычайно важный вопрос. За счет Кумтөра поднимать ВВП, показать международным валютным организациям, у нас ВВП поднимается. Это преступление, это приписка. Кумтөр никак не входит в ВВП. Во-первых, добытое золото до килограмма вывозится. Мы еще вот это 174 миллиона долларов, которые допустили удорожание, мы вот этим рассчитываемся. Поэтому, когда мы ВВП включаем, это искусственное повышение ВВП. ВВП надо включать ту продукцию, которая работает на Кыргызстан. За счет этого Кыргызстан получает доход, прибыль. За счет этого улучшается жизнь народа. Вот что такое ВВП. Мы же давно знаем, за счет ВВП экспорт поднимаем. Какой это экспорт? Это мы продаем, отдаем долги. Каким путем Кумтөр приватизировать, это будет очередным преступлением. Задавать вопрос, если мы отдадим кому-то, дяде, лучше будет или хуже будет? 100 раз хуже будет. Дядя никогда нам не поможет. У нас свои специалисты умеют эксплуатировать. Мы сами можем справиться с этой задачей. Когда допустили удорожание 174 миллиона долларов, мы поставили вопрос. Подключите нас, мы поможем вам. Но от нас избегали, Анатолий Николаевич. Мы этот вопрос поднимали перед президентом, что такие вещи нельзя. Почему вдруг 174 миллиона или почти наполовину удорожания проектно-сметной документации, ТО, и это кыргызской стороной не рассматривалось. И парламент не рассматривал. Этим вопросом мы постоянно занимаемся. Поэтому я считаю, уважаемые коллеги, тот, кто проголосует, это отдать кому-то, тот против своего народа будет работать, против интереса Кыргызстана будет работать. Бул жерде дагы бир шылуунда чөнтөк акча салабыз деген аракет болуп атат. Буга биз заслон коюшубуз керек дагы, токтотушубуз керек. Ууруга уурудай мамиле кылыш керек. Мен билем булар кимге канча берип атканын. 10 миллион, 20 миллиондун которгондорун билем. Өзлөрү да билип отурса керек. Неформалдуу эмес биздин чиновниктер кайрылып тиги бул жакка 10 миллиондорду которгузат. Бул коррупция.
Мен ойлаймын, булардын акыркы кезде миллиондорду канча кантип каяка кимдин өтүнүчү менен которгондорун такташ керек. Бийликтин жогорку эшелондогу коррупцияга биз жол бербешибиз керек, көздү жумуп. Бул вопростун коюлушу өзү преступление деп эсептейм. Буга биринчи класстан гана билим керек. Бир жолу алдашты болот, мына отурушат созулуш болуп жерде. Азыр дагы көздөрүн алдап атат. Акча кетирип, көз каранды эмес экономист алып эмне кыласыңар? Биз ушул тоорусун дагы бир жолу чакырып сурашыбыз керек. И ошонун жардамы менен буларды жок кылыш керек. Тоорус айткандай, мүмкүн болгон тоскоолдуктарды жасайбыз деп. Биздин ООНдо бир добушубуз бар. Башка уюмдарда бир добушубуз бар. Булардын авторитетин кетирип, компаниясын банкрот кылганга биз бүткүл мамлекеттик күч кубатты жумшашыбыз керек. Ошондо мындан кийин бизге алдамчылар келбей калат. Баарына сабак болгондой болуш керек. Абдыган Эркебаевич, бул маселе эң чоң маселе да. Бул Кыргызстандын келечеги. Биздин бүгүнкү акчабыз. Мына Өмүрбек Чиркешевич көп сөздөрдү айтты, катуу сөздөрдү айтты. Мындан да катуу айтыла турган сөздөр бар Кумтөрдүн деп эле Камеканын атына. Анан кийин 1 саатта бүтөбүз деген бул өзүбүз алдаган болобуз. 115 тонна алтын табылды, 1,5 миллиард. Кыргызстан алган 60 гана миллион доллар. Ошону менен биз алдайбыз деп атышат булар. Ойлонуш керек да, 1,5 миллиард доллар алып атат. 60 миллионду налог төлөдү деп ошо дивидендди биз айтып атышат эми. Где тема, где предмет, чтобы мы обсуждали дальше? Я не вижу, что в правительстве, кто сидит там? Неужели вы эту цифру не видели там? Значит, Семен Иванович, есть внутри правительства и Кыргызалтына есть позиция для спора. Вот, тогда сразу скажите, что Кыргызалтын здесь заинтересована провести реструктуризацию. Вы так и открыто скажите, как член правительства, как вице-премьер-министр, пользуясь льготным периодом 5 лет. Компания, которая сегодня разрабатывает, просто раздевает Кыргызстан. С самого начала был такой скандал. Вы помните, в стенах легендарного парламента, когда заранее проигрышный для Кыргызстана вариант генсоглашения был просто-напросто силовым методом навязан нашей стране. Это проигрышный для экономики Кыргызстана было соглашение. Я не побоюсь сказать, это криминальная сомнительная кампания. Из-за того, что комиссия создала парламент, золотую комиссию так называемую, которые за что-то хватились, хотели, чтобы все вывести на чистую воду, был распущен этот самый легендарный парламент. И во главе этой сделки стоит глава государства. Я не буду, это не эмоция, это я знаю, потому что он занял позу адвоката во всех тех случаях, когда мы пытались что-то сделать. Пожалуйста, Министерство юстиции пусть даст официально я прошу, заключение, что не требуется ратификация данного соглашения Жогорку Кеңешем. И пусть обоснует, почему не требуется. Биздин кызматчылар, өкмөт болобу, Кыргызалтын болобу, Камека компанияга, иштеп аткан компанияга нормасын ашык алтынды алган рұқсат берип атат. Мына өздөрүнүн маалыматы боюнча 24 тонна алар ашык алыптыр. Жыл сайын. Муну экономисттин болуштун кереги жок. Соглашение жазылган. 5 жылдан кийин биз 3/2 бөлүгүн алабыз деп. Ошого нормага токтотуш керек эле. Жок, 10 тонна жазылганбы? 10 аласың, 1 грамм албайсың ашык. Себеби дегенде 5 жылдан кийин 24 тонна биздики болот эле. 16 тоннасы. Андан башка, мына бизде документтерди окуп отуруп, биз карадык, дагы 200 тоннаны алсак болот эле. Болот, Кудай кааласа алабыз. Эгерде ушул генеральное соглашение калса, анда 195 тонна алтын биздики болмок. Бул канча акча? Мына Төрөмүрзаев мырза экспертмин деп атат. Кыргызстанга мындай эксперттин кереги жок. Жоголуш керек мындай эксперттер өздөрү. 195 тонна алтындын баасы 2 миллиард болот доллар. Эми жакын. Бул айтып атат 54 миллион сом алабыз деп, доллар алабыз деп атат. Жана суроо бердим мен, канча аласыңар акырына чейин, эгер ушул соглашение менен барсак деп. 54 миллион болобу, 100 миллион болобу алсын, бирок 2 миллиард доллар кетирип атпайлыкпы биз?
Бул не деген келишим? Бул экономический безопасности подрыв эмес, бул национальный безопасность подрыв болуп атат. Бул Кыргызстан мамлекетин сызга отургузуп аткан келишим. Мен оюмча, мына ушул документтердин негизинде, бүгүнкү угунун негизинде анализ кылсак. Üçüncü, biz emneni bildik. Biz bugün Kırgızstan'da mıyzamdardın atkarılığın dağ bir jol dəlildedik. Mına ratifikasyaya alıp gelbeptir hökümet. Bunu kim alıp geliş gerek? Hökümet alıp geliş gerek. Bu жерде министрдің орынбасары айтып атат, жоқ бұл кирбейт деп. Бұл окшогон дожма бизге кереги жок. Эксперт дейлем. Эгерде Кыргызстандын кызыкчылыгын карабаган министр болобу, замы болобу, эксперт болобу, бул жерден жоготуш керек алардын. Шыпыргы менен айдаш керек. Бут ошол жерге барып иштесин тигилердин кызыкчылыгынан. Элге түшүндүрүш керек. Эл контролго алыш керек эми. Контролго эч ким ала албай калды. Менин бир аксакал адам катары бүтүн кыргыз элине ушул жерде кыргыз элинин туткасы болуп турган, силер балдарга кайрылып кете турган бир 2-3 мүнөттүк сөзүмдү угуп алгыла, анан кийин өлкөнү эмне кыласыңар эми? Колуңарда тургандан өзүңөр билесиңер да. 70-80 жылдан бери бала чакага мөмөсүн төгүп, кураган бутактары үшүгөндүн жанын жылытып, жашыл жалбырактары айлана тегерегине кислород чачып, ааламга жашоо таратып, ысык күндө пенде бүткөндү аптаптан калкалап, тирүүлүк менен эри шаркак жашап өнүп өсүп турган бир чоң байтык тарапты элестетишиң анда. Күтүлбөгөн жерден кайдан жайдан пайда болгону белгисиз. Колуна балта теше, ара чот кыпчуур күрөк, аркан жип кармаган арык семиз аял эркек же сырткы кебетесинен кайсы жыныстын өкүл экендиги таанылбаган, бирок эч кимге ээ жаа бербей, шымаланып жулунган адамдар кирип келишип, учурунда алардын демократиялык чапанын жамынган неокоммунисттер экендигин мен билбеп турмун, эми билип отурам. Ошол алчы таасын жеп калган немелердин жанагы байтык таракты таламайга ала баштаганы тартылган биздин көз алдыбызга. Бирөө жалбырагын жулса, экинчиси бутагын сындырып, үчүнчүсү кабыгын сыйрып, дагы бирөө байтык тарактын боорун балтылап, чамындысын капка салып, алып кетип жатышкан, ошондо алып кетип жатышкан. Элин айындар жок дегенде, тамырына тийбегилечи, тамырын калтыргыла, балким ошондон дагы бир көчөт өнүп чыгышы мүмкүн деп, буркурап боздоп, ыйлап жибергени алиге чейин менин көз алдыма тартылып турат. Кайран гана эл, кайран гана мамлекет, кайран гана мурдуңа бок сүйкөлгөн кыргыздар дагы тарткылыгың алды экен. Белиңди бекем байлап туруп чыдагын. Өзүңдүн зөөкүр уулдарыңа, өзүңдүн зөөкүр кыздарыңа. Рахмат. Таких месторождений, как Кыргыз-Алтын, то есть Кумтөр, вряд ли еще будет. Там еще есть золото, кроме золота еще кое-что есть. Платина есть там, сера есть, серебро есть. Поэтому нам надо всем подключиться и как следует разобраться. Не торопиться. Мы получим 50-70 миллионов долларов, спасем бюджет, это не спасение. Зато через 10 лет мы сядем в галоши. У нас не будет других таких возможностей. А кто знает цены на золото дальше как будет? Смотрите, как нефть сейчас все выше, выше, выше. И золото также будет. Это самое главное богатство. Золото полежит в конце концов, не торопиться надо. Поэтому я считаю обсуждение правильное об ответственности правительства и о создании и общественных комиссий. Давайте это включим в наш проект постановления. Тут все ясно. Вопрос очень серьезный, и при этом торопимся контрзолото кому-то отдать быстрее. Это вообще преступление, я хочу сказать. Кыргыз элине аттын кашкасындай таанылган бул саясатчылардын ачуу сөздөрүндө кумтүргө байланышкан нукура чындыктын элеси байкалат. Мындай пикирлер ондоп эмес, жүздөп, миңдеп айтылган мезгилде да кумтөрдүн алтыны кыргыз элине кызмат кылуудан алыс болуп келе жатат. Ага Акаевдик бийликтин Чыңгыжев, Танаев,
Бакиевдик бийликтин Чуденов сыяктуу өкмөт башчылары барандуу салым кошкондугун өткөн тарыхтын барагынан байкоого болот. Буга премьер-министр Николай Танаевдин 2003 жылдын 31 декабрында кол койгон номер 835 токтому Бакиевдик бийликтин мезгилинде канадалыктар менен 2007 жылы бир нече келишимдерге кол коюшкан мамилелер күбө болот. 2007 жылдагы келишимдерден кийин канадалыктар тараптардын Кыргызстанга салык төлөө өлчөмдөрү көбөйгөнү менен ошол эле мезгилде Кыргызстан акциялардын пайызы тарабынан кескин мүчүлүштөргө дуушар болгон. 2003 жылы али депутат боло элек Садыр Жапаров Кумтөрдө болуп, алгана турсун алтын уютулган цехте ар бири 23-25 килограммдан кем эмес 5 алтындын уютмаларын кармап көргөн. Анын максаты күнүнө канча алтын чыкканын билүү эле. Садыр Жапаров барган 2003 жылы ошол күнү 117 килограмм алтын чыккан экен. Аны ал мындайча эскерет. Мен ал кезде депутат эмес элем. Ушу Кумтөр алтын кенине барып, ушу алтын куйган цехинде болуп, мен өз көзүм менен көрүп, ушу күнүнө 117 килограммдан кем эмес алтын чыгып атканына күбө болдум эле да. Бүгүнкү күндө болсо, баягы составында руданын составында аз алтынды бар жерде иштетип атканына байланыштуу күнүнө ошо бир 25 килограммдан алтын чыгып аткан экен да. Бүгүнкү баа менен алганда 5 миллион доллардын тегерегиндеги алтын чыккан да. Эми бүгүнкү күндө алсак, күнүнө такыр чыкпай калды дегенде алтынды 1 миллион доллардын тегерегинде алтын чыгып атат. Эмне үчүн дегенде булар баягы Давыдов мөңгүсүнүн алдында жаткан руданы туура эмес алгандыгына байланыштуу башынан баштап. Ушу Давыдов мөңгүсү бери карай жылып кетүү коркунучуна келди дагы. Булар буга чейин баягы завод токтоп калбасын үчүн составында аз руда бар баягы рудаларды чогултуп коюп, ошол руданы бүгүнкү күндө иштетип аткандыгына байланыштуу ушундай аз алтын алып атат да. Эгерде Давыдов мөңгүсү жылып кетүү коркунучунан арылып, эгерде ошонун алдында жаткан составында көп алтынды ала баштаса, кайра эле ошол 2003 жылдагы күнүнө 117 килограммдан кем эмес алтын чыккан калыбына келет да булчу. Ал эми бул кадрлар 2012 жылдын 14 май күнү тартылды. Мындан 10 жыл мурда күнүнө 125 килограммга чейин алтын коюлуп жатса, бүгүн 2 күндө 50 килограммга чукул алтын чыгып жатыптыр. Кен казуучу лабораториялык тастыктамаларга жана алдын ала геологиялык чалгындоолорго караганда, канадалыктар Кумтөрдөгү алтындын 30%-ын же запастагы 953 тоннанын 260 тоннасын казып бүтүштү. Ушунчалык баягы миллиондогон долларларды күнүнө алып атып, бирок ошол эле мезгилде бизде ушу Кыргызстанга киреше жок деп бул канадалык ишкерлер отчет берип келген да. Муну бир дагы биздин премьер-министрлер жана өкмөттүк ушул көзөмөлдөөчү органдар буган эч кандай көңүл бурган эмес. Себеби дегенде биз мына ушул депутаттык комиссияда иликтеп атып, бардыгын таап чыктык. Мисалы, аялдардын сумкасын ушу алтын кен казып алууга жумшайбыз деп тиги бир чет мамлекеттерден алып келген. Көлдө жүрө турган яхталарды, тоодон секирип уча турган парашюттарды, ушул алтын казууга керектелүүчү оокат катары алып келген да негизи. Ошондуктан анан Кыргызстан бизге пайда барбы деп суроону койгондо, булар эч кандай пайда жок деп ушул 2010 жылга чейин пайда көргөзбөй келишкен да. Прибыли не было и нет прибыли в 2008 году нет. Бүгүнкү күнгө чейин 260 тоннадан ашуун алтын казылса дагы эч кандай киреше жок дешет. Ким калп айтса, демек анын ишинде коррупция менен көз боемочулук жашоосундагы негизги ыкмалары десек болот. Ысык көлдүктөр айлап жылдап канадалыктардын жолун тосуп, канчалык нааразычылыктарды билдиришсе дагы кетишти ойлобогон алтын мафиясын кирешесиз деп айтууга болобу? Кыргыз өкмөтү жана бийлиги канадалыктарды эмне үчүн киреше жок деп жатса, аны текшерүүгө жана тартипке чакырууга дарамети келбейт. Кыргызстандын бийлиги 20 жылдан бери канадалыктар эмне айтса, ошону чындык деп таанып келгенинен улам кыргыздар айтмакчы жаман үйдү коногу бийлеп калды.
Ал эми кумтөрдө алтын кен казып алуу иштеринде кимдер иштеп жатат деген суроо да бар. 2006 жылы кумтөрдө 1850 кыргызстандык жумушчу иштесе, 90 адам Канададан келип иштеген. Маселен, кыргызстандык 1850 адам $22 миллион айлык алса, канадалык 90 жумушчу $24 миллион айлык алган. 2012 жылы кумтөрдө 2671 кыргызстандык, 163 канадалык жумушчу иштеп жатат. Кыргызстандык бир жумушчунун 1 жылдык эмгек акысы $10-15 миң түссө, бир эле канадалык башкы аткаруучу директор Стивен Ленг 2011 жылы $3,222,867 айлык алып иштеп келет. Ал эми финансылык директор Джефф Пар 2011 жылы $1,5 миллионго жакын доллар алса, өндүрүш боюнча директор Рон Колхун жана чалгындоо боюнча вице-президент Иан Актинсон сыяктуу жарандар бир жылда $1,5 миллион ашуун айлык акы алышкан. Бул цифралар алтын кениндеги чоң адилетсиздиктин белгилери катары байкалат. Ушундай эле салыштырууну мамлекеттик деңгээлде эсептеп чыгаруу деле кыйын эмес. Кыргызстан кыргыз жумушчусундай эле киреше тапса, канадалыктар да өздөрү сыяктуу киреше таап жаткандыгы байкалат. Ушул күнгө чейин Ысыкөл областына берилген 1% социалдык өнүктүрүүнү колдоо каражаты жана өкмөткө берген айрым акча каражаттар Камеканын Кыргызстанга келтирген моралдык жана материалдык зыяндарын жапканга жетпейт. Ал эмне болгон зыяндар эле? Анда бесе сөз төркүнүн алтын казабыз деп алтындан кымбат жерибизди кантип ууландырып алганыбыз жөнүндө болсун. Bir 1998 жылы май айынын аягында Барысконда цианид ташып бара жаткан машина авария болгон. Ал Барыскондун суусуна кулап 2 тоннага жакын цианид суу менен эл жашаган айылдарды аралап көлгө куйган. Натыйжада канчалаган малдар өлүп, көлдөгү жана Барыскон суусундагы балыктар кырылган. Ысык көлдүн эли жер жемишин сата албай, ошол жылы көлгө бир дагы турист келбей койгон. Мунун өзү Ысык көл областына моралдык жана материалдык чоң сокку берген. Бирок мындай экологиялык кырсыкты жаратуучулар жоопкерчиликке барышкан жок. Аларды жергиликтүү элдин кызыкчылыгы менен мыйзамдын талабында сурагандын ордуна Акаев, Танаев, Сарыгулов, ошол кездеги экология министри Кулубек Бөкөнбаев көлдө цианид жок деп сууга түшүп реклама кылганын эл унут элек. Ошондо Камека компаниясы Барыскондогу кырсык үчүн кыргыз өкмөтүнө $4,400,000 миллион компенсация чегеришет. Бирок бул акчанын эсебинен айрым пенсионерлер, жергиликтүү жашоочулар пансионаттарда эс алдырмыш болунган аракеттер көрүлгөнү менен $4 миллион Акаевдик бийликтин күчү менен дайынсыз жок болуп кеткен. Бүгүнкү күнгө чейин кыргыз бийлиги менен Камека компаниясынын ортосундагы алыш-бериштерде так эсептеген бир дагы аудиттик көзөмөлдү табууга кыйын. Кумтөрдөгү коррупциялык мамилелерде мыйзамга сыйбаган көрүнүштөрдү айтып бүтүү мүмкүн эмес. Ошентсе да, бүгүнкү күнгө чейин Кумтөрдүн айланасындагы талаш-тартыштарда 20дан ашуун парламенттик комиссиялардын жана ведомстволор аралык атайын көзөмөлдөөчү органдардын текшерүүлөрү болгондугуна карабай, Камека мамлекет ичиндеги мамлекет катары билгенин кылып келүүдө. Канчалаган олуттуу экономикалык, экологиялык, конституциялык мыйзам бузуулар болсо да, алардын бири сотко жеткен эмес. Кумтөр алтын кенинде бүгүнкү күнгө чейин 34 киши каза болуп, 70ке жакын адам өндүрүштөн майыптыкталган. Ал эми Кумтөрдөгү коррупциянын башчысы Акаевдик бийликте 7-кабатта отурган Борис Берштейн эч кандай бажы төлөмдөрү жок өзүнүн менчик самолету менен 1801 килограмм таза алтынды ташып кеткени элдин эсинде болсо керек. Ушул күнгө чейин бул алтындын чырын Кыргызстандын сот, прокуратура бийликтеринин саясий эрки так иликтөөгө жеткен жок. Кумтөр алтын кенинин аймагындагы нааразычылыктар бүгүн эле пайда боло калбады. Канадалыктар Кумтөргө алгачкы кадамды таштагандан баштап, кыргыз мамлекетиндеги саясий элитанын жана жалпы коомчулуктун нааразычылыгы маалымат каражаттарында, жогорку кеңештин жыйындарында дайым айтылып келет. Элдин үнү бийликти туура жолго салмак турсун, чымындын үнүндөй да таасир жасай алган жок.
Буга чейинки тарыхта элдин каргышына калган Акаевдик жана Бакиевдик бийликтер Кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгы менен эмес, биринчи кезекте канадалыктардын каалагандай ою менен болуп, андан кийин өздөрүнүн үй бүлөлүк жыргалчылыгын байытуу жана бекемдөө аракеттеринин өркүндөтүп келишти. Ушул эле мезгилде Ысык көлдөгү Жетөгүз тоң райондорунун балыкчы шаарынын эли Кумтөрдүн ар тараптан жасаган социалдык жана экологиялык кысымдарына чыдабастан Кумтөргө кеткен жолду айлап тосушуп, бийликке жана канадалыктарга чындыктын ачуу үнүн жеткиребиз деп убара болушту. Мындай түйшүктү көл эли эч качан унутпайт. Депутаттык комиссиянын жана жумушчу топтун талбаган изилдөөлөрүнөн улам Кумтөр бүгүн биринчи кезекте Кыргызстандын эң бийик жеринде жайгашкандыгына карабастан экологиялык жактан катастрофалык деңгээлде уулангандыгы байкалат. Бул багытта кийинчерээк сөз кылабыз. Экинчи кезекте Кыргыз мамлекети өзүнүн эң кымбат кен байлыгы болгон алтынды өндүрүүдө жана андан киреше табууда акцияларга ээ болууда. Укуктун жана экономикалык жактан коррупцияга кокосунан малынгандыгы байкалат. Эң өкүнүчтүүсү биздин мамлекеттик органдар Кумтөрдү баягы көзөмөлгө албаганында болуп атат да. Бир мисал келтирип айта кетейин. 8 сентябрь 2010 жылы башкы прокуратуранын ага тергөөчүсү ушу сокулуктан контрабандалык жол менен келген алтынды кармап алганда, бул алтын кандай чыккан? Бул баягы активированный көмүрлөр болот, ошо алтынды алууда колдонот да. Бир колдонгондо 200 тоннага чейин колдонуп, аны ай сайын же болбосо алтындын составын алып бүткөндөн кийин алмаштырып турат. Ошол көмүрдү сокулукка алып келип, көмүрүн күйгүзүп ийсе, эгерде көп составында көп алтын болсо, 1 тонна көмүрдөн 5 килограммга чейин алтын алса болот экен. Мына ушул контрабандалык жол менен келип аткан алтынды ушу башкы прокуратуранын ага тергөөчүсү Дононбаев деген кармап алгандагы алып барып туруп, ошо Кумтөргө сейфине салган. Сейфке салганда ушу Билл Грей деген ушу канадалык ишкер ошону көзөмөлгө алат экен, ошогон ответ храненияга деп берген да. Ошо менен келип бул иш козгоп, тергеп. Анан кийин ушунун аягына чыгыш керек болчу да. Ошо бойдон жабылып калган бул иш. Ушул алтын ушул жерде азыр сакталып турабы же колдонулуп кеттиби? Көрсөк болобу? They can look at the container it's in, but not have the gold itself. But they can see all the markings and everything. Алтын өзүн эмес, ал контейнер ичинде пломба. Мы можем сам контейнер показать. It's in a bag. içinde de. А пломба кимдики? I can sealed by KFC or No, it's here. It's here. No, who sealed? Yeah, it's here. Who sealed these containers? Who sealed it? The prosecutor's office or your? Пломбаны ким баскан? Прокурор басканбы же? Их работники. Ошол 2010 жылдын 8 сентябрынан бери ушу башкы прокуратура тарабынан бирөө бир келип мындай кызыгып ушул алтынга жатабы жатпайбы деп же сиздерди чакырып бир сурадыбы? Сураган жокпу? Sizde period. Has anyone from the prosecutor's office asked about this gold? Only not since it's been in the vault. No, they gave me permission to bring it back. I was questioned by the prosecutor's office, and there's no further action being taken. That was it. Бул жака келди, ошондой эле суралган дейт, сурап жүргөн дейт. Ошондон бери эч ким сурайлы. Эми токтоп туруңуз, мындай койсоңуз мындай. Билл Грейтке 8 сентябрь 2010 жылы кол коюп туруп, мынакей старший прокурор управления Генеральной прокуратуры Кыргызской Республики Дононбаев тапшырган муну. А кандай анан 2011 жылдын февралында опечатать этип атасыңарбы? It was given to you in September 2010 and how I don't remember. Any point? Don't remember. Siz 8 сентябрь 2010 жылы кол коюп атпайсызбы? So you signed on September. I said I don't remember. Any point? Мен ушу башкы прокуратурадан запрос кылып туруп ушундай иш барбы деп сураганда мындай иш жок болуп чыкты да. Бул деген сөз ошо көрмөксөн болуп жаап койгон деген сөз. Кумтөр боюнча депутаттык комиссия жана эксперттердин жумушчу тобу алтын камератта барардан 10 күн мурда Садыр Жапаров жана жумушчу топтун башчысы Бекбосун Абсатаров, экология боюнча белгилүү эксперт Динара Кутманова болуп, Кумтөргө күтүүсүз конок катары барышты. Кумтөрдүн экология боюнча чоң адиси Эрик Кожомкулов менен дагы бир белгилүү жетекчиси Керим Шатманов аларды тозуп алышып, карьердин күн чыгыш тарабындагы атайын байкоочу жайга алып келишти. Кар жаап, күн бүркөлүп туруптур.
Ал эми Кумтөрдүн жооптуу кызматкери Давыдов мөңгүсүнүн жылып жаткандыгын, анын айынан иш 10 күнгө артка жылып жаткандыгын мындайча түшүндүрдү. Азыркы тоген иштери ушул жерде жүрүп жатат. Алтын болсо мына бул жерде ылдый жакта жайгашкан. Мына жерде таманында? Таман жагында. Анткени падениясы бияк көзө кетет. Итине көзө кетет да. Ошон үчүн деген биз карьерди улам алыш үчүн нары уламыларды жылып турушубуз керек. Мына кесип алып, музду көздөй жылып турушуңар керек. Давыдов. Февраль айынын аягынан баштап ушак жак катуу жыла баштаган. Скорость движения деп коет, ошонусу ылдамдыгы күчөп. Бизде муз боюнча бир критерий бар, порода жагы боюнча бир критерий бар да. Жылуунун саатына мынча болуш керек, ошондон өтпөш керек деп, өтсө уже опасность болуп калат. Коопсуздук келтирет да иштеп аткан кишилерге, оборудованияларга. Ошол баягы нормасынан өтүп кетти да. Нормасынан өтүп кетип, критический значениясынан чоңураак жыла баштады да. Бул жерде 1,5 метрден ашып 200 метрге жетип аткан учурлар болуп кетти ушул жерде. Суткасына, bir суткада. Значит, bizde kriteryumuz boyunca saatine 50 milimetreden aşpaş gerek da. Şunda koopsuzluk saqtalып, ошону иштей берсе болот. Андан ашып кеткенден уже иштелбей калабыз. Ошондон ашып кетип, ошон үчүн жабууга туура келди, буяктын жагын. Но я көрүп аткан орто ченин площадка болчу. Биздин рабочий зона эле ушак. Ошону алтынга жетпек болчубуз да. Ушул алтынга жетип, анан моя бровойлор турбайбы, геологоразведканы. Ошондон ылдый алтын башталмак, аябай жакшы содержание чыкпак. Быйыл план боюнча 2012-нин биринчи план боюнча биз көбүнчө алтынды ноябрь-декабрь айларында алмакпыз. Ошондо бир устуктан эле мында чоң устук ачылмак бул жерде. Ошондон эле 100 миңден 200 миң унция алынмак да. Ал устукту биз 10 күнүн ичинде отработка кылмакпыз. Алтын казуучу негизги карьердин үстүндө салаңдап турган мына бул мөңгүлөр түбөлүктүү муз деп айтылат. Бирок буга карабастан адистердин айтымында ал мөңгүлөр суткасына 2 метрден жылып жаткандыгы айтылды. Демек алтындын айынан Кумтөрдөгү түбөлүктүү мөңгүлөр жоголуунун мезгилине келгендиги байкалат. Мөңгү ал Кыргыз элинин жана Кыргызстандын түбөлүктүү байлыгы, бирок канадалыктар андай байлыкты ойлоп да коюшпайт. С самого начала своей деятельности, с 1996 года, Кумтор размещает свои отходы без разрешения государственных органов. Причем из отходов разрешения нет ни на один вид. Ни на хвосты в хвостохранилище, ни на отвалы на ледниках. Менеджеры Кумтора не смогли объяснить, почему отвалы, почему, кем принято, когда принято решение размещать отвалы на ледниках. Ледники – это бесценный природный источник чистой питьевой воды. И поэтому вот это неразумное решение, даже можно сказать такой нерациональный подход и преступный подход, они сейчас на сегодняшний день никакого правового обоснования нет, нет ни экономического обоснования. Об этом отмечает сама Центерра Голд. Ежегодная информационная форма за 2011 год, там четко написано, что Кумтор размещает отвалы на ледниках. Для чего? Для того, чтобы получить доступ к руде, к более богатой руде. Предварительный ущерб, посчитанный за 17 лет на сегодняшний день несанкционированным размещением и, можно сказать, преступными действиями, потому что это нарушение, чистое, прямое нарушение законодательства, составил около $1 миллиарда. Эта сумма с санкциями. Основная сумма $300 миллионов, плюс штрафные санкции за неразрешенные действия и за начисление пеней. Кроме того, ущерб от размещения на отвалах, он отмечается не только нами, не только в этих документах, об этом отмечается и в отчетах международных аудитов. Каждые 3 года по программе КОК проводятся аудиты. В этих отчетах везде сквозным отмечается, что размещение отвалов на ледниках приводит к усиленному таянию, к подвижкам и, естественно, это все потери. Ал эми мына бул мөңгүлөр Давыдов мөңгүлөрүнө улай жайгашкан Петров мөңгүсү деп аталат. Петров мөңгүлөрүнүн алдында 60 миллиондон ашуун куб суу сактаган Петров көлү бар. Албетте бул көл мөңгү тамчыларынан жаралып, ал көл жыл бою алтын тазалоочу комбинатты алтын чайкоочу суу менен камсыздап, жана Кумтөрдөгү иштеп жаткан 3000 кишиге суу азыгы болуп берет. Бир жылда алтын чайкаш үчүн мына бул фабрика өзү эле 6 миллион кубтан ашуун мөңгү суусун сарптайт. Албетте фабрикада иштетилген суу уулуу заттарды кошуп, атайын бассейнде сакталып, кийин тазаланды болуп, Кумтөр суусу аркылуу Нарын дарыясына кошулат. Алтын казгандар мөңгү тамчыларынан жаралган бул сууларды үнөмдүү пайдаланабы?
Бул суу үчүн Кумтөр мамлекетке акча төлөйбү деген суроого жооп барбы? Биз төлөбөйбүз, за поверхностный воду төлөнбөйт да, закон боюнча. Бул жерге использовать эткенге сууга акча төлөнбөйт да? Эгерде оросительный система болсо, анда төлөбүз, же водопроводный, анда төлөш керек. А поверхностный суу, мисалы, эмеден сайдан алсаң, көлдөн алсаң төлөнбөйт. Закон боюнча, Кыргызстандын закону боюнча. Кумтөрдөгү мөңгүлөр эрип жылып, ар кандай табигый коркунучтар жаралса дагы, Камека андан чочубайт. Анткени ал сууга акча төлөбөйт. Жана мөңгүлөр турган жер лицензия боюнча бизге карайт дейт. Комиссия таштандылардын абалына байкоо салалчы дегенде, чыныгы жомок ушул жерден байкалды. Тоодой болгон таштандыларда чоң тракторлор топурак менен көбөм жатыптыр. Кумтөрдүн адистери булар тиричилик таштандылар деп айтышты. Ал жерде эмнелер гана кезикпейт. Уулуу химиялык заттардын идиштери, мүшөктөрү, темир, кагаз, Айтор Кумтөргө эмне келсе, ошонун баарынын таштандысы экен. Мисалы, тиякта фильтрде турат, болбош керек, а бул жерде жатат мына. Тиг жерде машиналардын фильтрлери турат, КамАЗдардынбы, БелАЗдардынбы фильтрлери. Ошол менен айтып атат, человеческий фактор. Тияктан раздельно болуп атпайбы. Тигде особенно түнчүндө. Түнчүндө эч ким контроль жасабайт. Мо эмнен мишок болду ким? Содиум. Мо өзү эмненин мишогу? Химикатпы? Это содиум найтрат, это нитрат аммония, селитра. Селитра. Бул сиз азыр айттыңыз. Булардыкы такыр өзүнчө башка ат сыяк дедиңиз, э? Да, башка атсыңыз да. А бирок мына мусордун арасында жатпайбы? Ядовитый это удобрение. Удобрение кайсы классификация? Химикаттарга кирет да. Химикаттарга да. Не, он безвредно, он на поля же сыпется. В качестве удобрения. Бирок бул жана сиз айткандай ошо неме болуш керек болчу да, э? Да, бул отдельно. Отдельно болуш керек болчу. Бул деле человеческий фактор болуп кетип аткан экен енді. Анда баары эле. Ну не только кагаздар, а мол особенно мол фильтрлер. Вообще болуш керек, это проматход. Фильтрлер. Анан мол ветоштар бияка болуш керек. Ветош мына промышленный техника болуш керек, атайын эме бар. Ушул таштандыларга улай 50-60 контейнер жайгашыптыр. Алардын ичинде мөөнөтү өтүп кетти деген уулуу химикаттар сакталат экен. Бардык контейнерлердин эшиктери ачык. Ал гана турсун, контейнерлер чирип, даарылар суу болуп агып жатат. Мына уже тешилип бияктарын баары түшүп атат. Үстүнөн жамгыр агып атат, баары суу болуп атат. Стандарт боюнча, требование боюнча өздөрүнүн эрежеси бар да муну сактаган жер. Ана сактаган жерди азыр сурап атсак айтып атышат. Бул хвостохранилище, бул отход дейт. Отходбу, кайра айтып атышат, жок, муну биз кайра производствого колдонууга мүмкүн дейт. Так колдоносоңорбу, булар списаны же анын учетун айта албайбыз дейт. Тиг жерден суу кирип, мисалы, эрип, жайдын күнү жаанда дагы суу кирет экен дагы. Мынакей түп-түз мындан барып, могу тазаланып чыккан сууга кирип атат. Анан азыр мына сурадык, канча контейнер турат, канча ушундай химия агент десек, биз аны айта албайбыз. Андай учет жок бизде деп атышат. Ал эми могул капкара болуп, идигендей көрүнгөн көл сыяктуу аймак Кумтөрдүн алтын тазалоочу фабрикадан чыккан уулуу химиялык заттарды топтогон атайын бассейн. Аны хвостохранилище деп аташат. Бул хвостохранилищенин жалпы аянты 360 гектардан ашуун аймакты ээлейт. Мына ушунча гектар жерде цианид баш болгон өзгөчө 10дон ашуун уулуу заттардын кошулмалары мөңгүлөрдүн алдында, Кумтөрдүн төрүндө Кыргызстандын эң кооз жеринде гилкилдеп тирүү тозоктун элесин тартып турат. Анткени бул хвостохранилище бардык тирүү жаныбарларды ууландырып, өлүмдөн башка эч нерсени бербейт. Андыктан бул аймак өзгөчө корукка алынып, өзгөчө көңүл борборунда болууга тийиш эле. Ал эми Кумтөр уулуу заттардын таштандыларын сактоочу жайына кандай көңүл буруп жатты экен деген кызыгуусуна Садыр Жапаров менен Камеканын ишенген экологу Эрик Кожомкулов мындай маектешти. 100 метрге чейин. 100 метрден ары карай ортосунда пленка жок, э? Пленка жок. Эмне үчүн? Баягы башында салганда эле ошондой салынды беле? Ооба, башында эле ошондой. Жок, өзүңөр жазып атпайбы отчетто? Астын бар, полностью тиге. Анда жазган жокпуз. Сиз башынан баштап эле иштегенсизби? Ушул карьера өткөндөн баштап иштеп келатасызбы? Мен жок, мен 95-жылы келгем бияка, бирок как переводчик. Сиз ошо салынган 97 бүттү. Бирок точно билем. Могу 100 метр эле. Сиздерге түшүнүктүү болсо да дагы бир ирет айта кетели.
Кумтөрдүн жооптуу кызматкери Эрик Кожомкуловдун айтуусу боюнча, мына бул 360 гектар аянтты ээлеген хвостохранилищанын 100 метр жээгине гана пленка төшөлгөн. Ал балким көп болсо 10-15 гектарды түзөр. Демек 360 гектардан ашуун аймакта уулуу заттардын бассейни бүгүн коркунучтуу абалда турат. Жер титресе, мөңгүлөрдүн кыяны кетсе эмне болот? Ушундай болушу мүмкүнбү? Куйруктар же калдыктар өтө үйөлөнгөн, өтө майда бөлүкчөлөрдөн турат. Анда абдан көп оор металл, анан бөлөк зыяндуу заттар бар. Алар тоң, жана түбөлүк тоң деген жерге коюлган, бирок эсепте балким ойлошкондур, алар ээрбеши мүмкүн деп. Бирок бардык жерде белгилүү, суу турган жерде жаткан түбөлүк тоң дайыма ээрийт. Анан ал жер ээриши мүмкүн, жана акырындан жанагы дамбанын астынан агып, тиги жер астындагы суулар аркылуу кайра жер үстүндөгү жер астындагы суулар тыгыз байланышта болот. Жер үстүндөгү сууларды да булгашы мүмкүндүгү анык, толук мүмкүн да. Но вся опасность в том, что он может продвинуться быстро очень, катастрофически. У нас могут быть толчки сейсмические, и тогда обвал этого ледника, вот этот карьер, он может привести к катастрофе. Еще один вопрос у меня. Насчет этого хвостохранилища. Они вот, например, подложили пленки до 100 метров только, да? Вот где вот нижний край до 100 метров, а остальные вообще без пленки. Как вы думаете, сейчас в данный момент просачивается вода, то есть химикаты через почву? Озеро, действуя как батарея, нагреваясь от солнца, она протаивает подстилающие грунты, появляются зоны таликов. И вот через эти зоны таликов, как через какие-то туннели, вода может выйти из-под этой дамбы хвостохранилища. То есть здесь необходимо постоянное наблюдение, чтобы ниже дамбы не происходили какие-то выклинивания. Если произойдет выклинивание воды, да еще загрязненной воды, тогда, конечно, это уже начинает действовать эти зоны таликов. Они появились, и они будут развиваться. Рас, могул сиздер көрүп турган мөңгүлөргө улай башында сөз болгон Петров көлү жайгашкан. Петров көлү хвостохранилищадан 37 метр бийиктикте, арасы 5 чакырымды түзөт. Эгерде жылуулук ыргагы күч алып, мөңгүлөрдүн жылышы тездесе, Петров көлү ашып хвостохранилищанын жууп, Кумтөрдүн суусу Нарын дарыясына кошулушу талашсыз маселе. Ну, с этим озером мы столкнулись еще в конце 90-х годов. До этого оно считалось непрорывоопасным, но плотина теряет устойчивость в силу активизации термокарстовых процессов. Появляются какие-то каналы стока подземные. И это озеро, имея большой объем, конечно, может в значительной мере угрожать прорывом и не только всей долине Нарын, но и вот в частности на территории хвостохранилища представляет угрозу на территории рудника Кумтор представляет угрозу для хвостохранилища. Это особенно опасно. Эгерде Петров көлү жарылып кете турган болсо, андай коркунучтарга негиз бар, изилдөөлөр көрсөткөн, жанагы ошону тозуп турган дамбада чоң муздар бар, алар акырындан эрип кетсе, дамба жарылып кетсе, анда жанагы калдыктар 50 миллион тоннадан ашык калдыктар бар. Алар эгерде жайылып кетсе, анда ошол өрөөн боюнча анан кийин чоң катастрофага алып келет, экологиялык катастрофага алып келет. Оор металлдар ошол көптөгөн жылдарга ошо суу ылдый агым боюнча көптөгөн жерлерди катастрофалык абалга алып келиши толук мүмкүн. Демек, адис эксперттин сөзүнө карасак, Петров көлү, Петров мөңгүлөрүнөн улам ашып-ташып кетүүсү толук ыктымал. 360 гектардан ашуун жерди ээлеген уулуу заттардын бассейни болгон хвостохранилища жер титрегенде же мөңгү сели жүргөндө эмес, ушул турганында да катастрофалык коркунучтун кырдаалында сакталып турат. Кандайча, адис экологдордун суруштамасындагы видео фотого маани береличи. 10 гектарга жетпеген хвостохранилищанын четиндеги дөңсөөлөрдүн жарымына пленка төшөлсө, 350 гектардан ашуун аянтта уулуу заттар кереметтүү кооз Кумтөрдүн үстүндө айрандай килкилдеп уюп турат. Кумтөрдүн адистери хвостохранилищанын алды таш кыркаларынан турат. Уулуу заттар эч жака кирбейт дейт. А бирок иш жүзүндө анын жака белдери саздак ойдуңдардан турганына эмне дейбиз?
Ал гана турсун, могул сүрөттөгү көрүнүштөн улам хвостохранилищанын алды таштардын катмар кыртыштарынан жана суулар агуучу жаракалардан турганына таң калбаңыз. Бул деген уулуу заттар тоонун тешиктеринен аккан суу булактарына кошулуп, жер алдындагы суулар менен Нарын дарыясына кошулбады же Ысык көл элине булак суу болуп келген жок деп ким кепил боло алат? Северный Американыкын, Канаданын методу менен ошо вечный мерзлота деп туруп эле түбүнө пленка салбай туруп бияка отходду кетирип атпайсыңарбы? Кимиңер гарантия бере аласыңар ошол музду жарып чыгып, ары карай сианиттер ошол кетпесин деп, например, кетпейт деп. Бере аласыздарбы гарантия? Урматтуу төрага, комиссиянын төрагасы. Бул 95-жыл башталган окатта. Муну мен дагы ушундай суроо беришим. Ким гарантия бере алат? Эгерде Петров көлү жана мөңгүлөрү ушундай коркунучту жаратса, анда жарандагы Давыдов мөңгүлөрү кандай абалда деген суроо жаралат. Бул мөңгүлөр күнүнө 2 метрден жылып жатат деп кумтөрдүн жоопта адис айтты. Мурда мөңгүлөр кум таш басып жаткан. Бул аңдар кандай келбеттили деген суроого жооп алгыңыз келеби? Сиз байкагандай, бир убакта бул аңдар тоо болуп турганда, мөңгүлөр жана кумтөрдүн чокусу 20 жыл мурда мына ушундай көрүнүштө эле. Кумтөрдөгү алтын казуучу канадалык Камека компаниясы 20 жылда 260 тонна алтын казам деп, Кыргызстандын эң кооз аймагында 360 гектар жерди уулуу химикаттардын бассейнине айландырып, Татынакай кумтөрдүн күнбатыш тарабына миңдеген миллиондогон таштандылардын тоолорун жаратып жиберишкени дагы бүгүнкү күндүн ачуу чындыгы. Ушундан улам кумтөрдөгү тазаланган суу деп Нарын дарыясына куюлуп жаткан кумтөрдүн суусунда өзгөрүүлөр барбы деген суроо жаралат. Былтыр 24-июнда депутаттык комиссия менен чогуу барып, геология институтунун экологиялык жана инженердик экологиялык лабораториясындагы кишилер барып алып, анан Алекс Стюарт деген эл аралык сертификацияланган лабораторияда анализин жүргүзгөн. Ошол анализдер көрсөткөн, эгерде ушу кумтөрдөн чыккан сууларды, мисалы үчүн сары төрдөн чыккан суудан үлгү алынган, эгерде ошону ичме суу катары караса, анда жанагы алардагы кээ бир оор металлдардын, кээ бир элементтердин чектелген деңгээл концентрациясы болгон катышынын суммасын алса, мына сары төрдөн 100дөн ашык эсе ошол элементтердин жанагы ЧДК-сын чектелген деңгээл концентрациясына болгон катышы өскөнү көрсөтүлгөн. Быйыл дагы мына жакында эле депутаттык комиссия барып үлгү алып келишиптир. Алардан 2 элемент боюнча коргошун жана сымап боюнча 2-4 эсе ашканы көрсөтүлгөн. Ал суулар жүрүп отуруп, мисалы үчүн кумтөр суусу Тарагай аркылуу Чоң Нарынга кошулуп, анан Нарын суусун Кичи Нарын менен кошулган Нарын суусун берет. Нарын суусу белгилүү болгондо ичме суу катары колдонулат. Экология менен иши жок канадалыктар комиссия мүчөлөрү канчалаган кемчиликтерди мойнуна койсо да, баардыгы эл аралык нормада деген жоопту айткандан тажабайт. Эгерде эл аралык норма болсо, кумтөрдүн алтын казуу саясаты экологияны бузуп, жан жаныбарларды кыйратып жоготушу мүмкүнбү деген суроо менен сапарыбызды кумтөрдүн түштүк тарабында жайгашкан Сарычат Ээрташ коргун көздөй уланттык. Бул корук Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзүндө колдоого алынган өзгөчө аймак. Анткени кызыл китепке кирген аркар, илбирс, аюу жана ителги бүркүт сыяктуу куштардын мекени. Биз баратканда эле аркарлар тоо текелер үркүп удургуп жатышты. Карачы мынаке. Шундан 2,5 миң бар экен. 2,5 миң бар экен да шундан. Булганы көрдүңүзбү? Булга. Мына бораки көрдүңүзбү? Мына 30-40-50 Мына. Мына. Актардын астында корош калып турбаш. Актардын астында. Мына качты көрдүңүзбү? Ал дегене. Тарт, жакыныраак тарт, жакыныраак. Качып көрдүңүзбү? Ал эми мобул үйлөрдө коруктун кызматкерлери жашап, илимий изилдөөлөрдү улантышат. Ушу лицензия берилген жерде кандай жумуштар жүргүзүлдүбү?
Былтыр жүргүзүлдү. Былтыр? Былтыр жүргүзүлгөн. Кайсы айда баштап? Каналарды казган, тияк жаздан, былтыр апрелден баштап. Апрелден баштап. Ошо лицензиясын көрсөтүштүбү? Лицензиясын көрдүк. 2 жылга бериптир. 2010 жылы 14 июлда алыптыр. Быйыл 12 июлда бүтөт лицензиясы. А силер ошо айлана чөйрөнө органдарына кайрылдыңарбы ошо маселе менен? Эксперттердин дагы заключениялер бар экен, берсин деген баары. Макулдугун бериптирби? Макулдугун берип, бүт бар документациясы бар. А силер кайрылганда ошо документтерди көрсөтүп коюштубу? Документтерди карап анан ошого макулдук. Көрсө, Могул Петров көлү жана Петров мөңгүлөрү коруктун аймагына кирип кетет экен. Мировая общественность стала вот сейчас на защиту. Это есть поддержка. Они письма такие очень хорошие написали, что в Центральной Азии другого места нет такого, как вот именно в данном. И золото говорят золотом, а природа природой. И здесь, конечно, могу еще добавить от себя, здесь ледники находятся, это ледовый массив. Если эта работа будет, значит, что лед исчезнет, воды не будет. И что вся эта экосистема сама по себе разрушится, и люди здесь, которые живут, они тоже жить не будут, они все уйдут. То есть все погибнет, то есть гибнет экосистема. Эмне деп жооп беребиз? Ал эми коруктун аймагын алтын казууга кең катары берип жиберген мурдакы өкмөттүн чечимдери качан кантип артка кайтарылат? Бул дагы парламенттин алдындагы баш оору иштери болоору анык. Эксперттердин тобу жана депутаттык комиссия бир жума багыраак айтканда май айынын 7-синен 15-ине чейин Кумтөрдө болуп, айрым адамдардын кан басымы, дем алуусу жагынан кыйналып кеткендигин жашырышкан жок. Көрсө, миңдеген биздин мекендештер Кумтөрдө иштеп, ден соолугун, өмүрүн тобокелге салышат. Айына $1000 алабыз деп көрбөгөндү көрүшкөн экен. Кайран гана канадалыктар элибизди кулдай иштетип, сары тоголок алтыныбызды тонналап ташып байып жатышат. Мейли, байыссын. Бирок ошол эле өздөрү айткан эл аралык мыйзамдардын деңгээлинде кыргыз элин, анын кооз табиятын жана мамлекеттин сыйлап, пайданы адилеттүүлүк менен бөлүшсө болмок. Ушундай ойлор менен кайткан эксперттер жана комиссия мүчөлөрү Кумтөрдүн алдындагы Барскон капчыгайынын абалына дагы назар салды. Мындан 20-30 жыл мурда Могул капчыгайдын ичи түркүн гүлдөргө, жоо газым менен бетегеге толуп турчу экен. Айрыкча Могул Гагариндин эстелигинин аймагы керемет кооз эле деп айтышат. Бекеринен биринчи космонавт бул жерге келип эс албаса керек. Бүгүн бул капчыгайдын ичи эрозияга учурап, тынымсыз жүргөн Кумтөрдүн унааларынын айынан Барскондун ичинде гүлдөр өспөй калган. Өзүңөр байкап тургандай, шамал үйлөп, чаңдын баарын бияка үйлөп, ошондон жыгыла баштаган. Карап турсаңар өзүңөр, кебетесин карабасызбы бул карагайларды? Ботаник окумуштуунун сөзүндө калет жок. Могул карагайларды караңызчы. Жолдогу өткөн унаалардан качып, ийрейип, сыркоолоп, араң-араң өсүп жаткандыгы байкалат. Унаалардын чаңынан жүдөгөн карагайды окумуштуу мындайча чаңын күйүп далилдеди. Жазында эле мындай гүлдөө чаң чыгып атат, ёлкадан, чаңды. Жолдун жээгиндеги ёлка. Жайында эмне болот жайында? Ушундай шартта кантип дарак өссүн? Бүгүн Барскон капчыгайындагы табияттын эрозиясы ачык эле байкалат. Кумтөр жабыркаган дарактарды калыбына келтирип, көчөт тигип жатабыз деп отчетторунда жазышат. Алардын акыбалы мындай экен. Ушу Кумтөр Камека компаниясы ушу тогойду калыбына келтирип атабыз деп көптөгөн отчетторун тапшырды, көп жылдаган отчетторун. Мына өзүңөр байкап тургандай, өзүлөрүнүн ушу калыбына келтирип аткан ушу балаттылар экен. Ушу кантип өсөт ушундай абалда, кантип өсөт, өзүңөр көрүп турасыңар. Бүтүн эле курап калган. Балыкчы шаарынын кире беришинин оң жагында илгери Нарын база деген болор эле. Ал Союз менен кошо жоголду. Анын ордуна быйыл Могул Кумтөр перевал база пайда болду. Темир жолго ыңгайлашкан база бат эле ишке кирди. 20 жылдан бери бул база Балыкчы шаарынын күн чыгышында болчу. Депутаттык комиссия бул базада болуп, анын бир катар кемчиликтерин белгиледи. Комиссия келет дегенде базанын ишин мизилдете шыпырып тазалап койушкан экен. Могул складка жаңы эле түшкөн ар кандай химикаттар чачылып, жерде жаткандыгын көргөн Садыр Жапаров мындайча суроо койду.
химикаттар мисалы төгүлөт экен, ошону силер тазалайбыз деп атасыңар, тазалап салабыз депчи. Бирок калдыктар баары бир эле калып калат экен да, до конца тазаланбай калат экен да. Ушул жаан түшкөн жаан менен жана биз айтып аткан грунт сууга кетпейт деп кепилдик бере аласыңарбы? Yes, I'm quite sure we clean very thoroughly. Да, говорит, я, говорит, уверен, мы очень хорошо чистим. Все равно очистные работы без конца производятся. Мисалы мына. Баары бир калып калып атпайбы? Акиташпы, баары бир башка химический акиташтан бөлөгү деле ушунчалык калып калат да, бир аз болсо да, баары бир калат да. Полностью 100% тазалап ала албайт да булар, например. You can't clean up for 100% anyway. Не, сейчас, подождите, пусть ответит. He said anyway. Okay, we'll be Согласен он? We'll be sure to be. Согласен, что остается какой-то часть? He said, I'm sure that anyway some small pieces left here. Yeah, we will be very thorough in the future. Ага, да, говорит, мы прям постоянно будем, даже вот это уберем, будем убирать все время, очищать. Андан ары курулуп жаткан 12.000 тонналык май куюучу станциянын курулушун жана заправканы көрүп туура эмес жагдайлар айтылды. Ал эми мына бул базанын ичинде жайнап өскөн камыштар жердин алды суу экендигин ырастайт деп базаны башкарган канадалык жаранга суроо бергенибизде ал билбейм деп баш чайкады. No, I don't. No? No, I don't. Жоқ, білбеймін. Камыш деген сууну жакшы көрөт. Бул деген индикатор, суунун индикатору. Саздарда, ушу сууда, могу мисалы, могунун астында эле суу бар деп мен айта алам да. Себеби бул камыш индикатор. Андан кийин депутат Садыр Жапаров комиссия мүчөлөрүнө жана Кумтөрдөгү базанын жетекчилерине космостон тартылган топо картаны көргөздү. Мына бул Орто Токой суу сактагычы, андан чыккан суу Чу дарыясы аталып балыкчы шаарын көздөй агып жөнөйт. Илгери ушул Орто Токой суусу Ысык көлгө куюлуп турчу экен. Бүгүндө мына бул жашыл сызык менен агып Таштак кыртыштын алды менен көлгө кирет. Сары сызык ошону ырастайт. Ал эми мына бул күрөң карта Кумтөрдүн базасы. Ушундан улам ал кыртыш алдындагы суунун үстүндө жайгашкан. Базадан 500 метр өтүп, кыртыш суусу көлгө арык болуп куюлуп жатат. Бул космотопографияга Кумтөрлүктөр билбептирбиз деп баш чайкашты. Балыкчы шаардык кеңешинин төрагасынын орун басары депутат Барат Акатов, Кумтөр элдики кыймылынын төрагасы Сталбек Акеев жана ушул уюмдун мүчөлөрү болуп, Орто Токой суусунун кыртыштын алды менен көлгө куюлуп жаткан жерине келдик. Биз менен бул жерге Кумтөрдүн өкүлдөрү да келип, аргасыз баш чайкашты. Ал эми Барат сууга кирип, бул суунун агымынан жаралган жагымсыз көрүнүштөрдү колу менен көрсөтүп жатты. Мына жанагы айткан Ысык көлгө куюп аткан суу ушул тетиги Кумтөр базасынын жанынан өткөн Чу суусун грунтовый суу дейт экен. Илгери Сайыз убагында Россиянын эксперттери келип, бул жакка Кумтөр турганга болбойт деп уруксат бербей койгондуктан балыкчынын тиги башына базасын куруп ошол жакта болушкан. Мына бул уш жерге куюп аткан суунун дагы баткактан кумду эле карап көрсөңөр, бул не деген баткак мына. Жерден ушул бесконечно постоянно агып суу кирип турат Ысык көлгө. Ысык көлүбүз булганып атат, ушунча чоң болгондуктан биз эми карапайым эл мунун канча зыяны бар экенин билбей атабыз да. Ошон үчүн жана независимый эксперттер, экологияны жаратылыш текшерген эксперттер келип ушуларды текшерип көрсө дейбиз да. Себеби деген мына ушул Кумтөрдүн кесибин бу жерде оор сыркоонун болушунун баарын себептери ушулар болуш керек.